Жогорку окуу жайларынын ректорлорунун башын бириктирген иш-чара. Университеттерде көп жылдан бери көйгөйгө айланган маселелерди чогуу чаран талкуулоону максат кылган жыйында эң башкысы сапаттуу кадрларды даярдоонун багыттары сөз болмокчу. Ошондой эле алардын кандай шартта билим алып жатканда маанилүү. Здесь вот на этой площадке бул жерге билим берүү жана илим чөйрөсүндөгү тажрыйбалуу жетекчилер чогулду. Албетте, бүгүн билим берүүдөгү орчундуу маселелер, агартуу жаатындагы мамлекеттин саясаты талкууланмакчы. Профессионалы. Албетте, окуу жайлардагы студенттерди адистиктерге бөлгөн факультеттердин мекемелери көңүл сыртында калгандыгы тууралуу сын пикирлер, алардын абалы ачык айкын чагылдырылып келгени менен оңдоп түзөө иштери окуу жайдын өзүнө жүктүргөнүн көпчүлүк биле бербейт. Окуу жайлар союздун белеги болгондуктан жыл сайын үстүртөн ремонт иштери болгону менен капиталдык оңдоп түзөөгө каражат жетишсиз. Анткени өзүн өзү каржылоого өткөнүн окуу жай жетекчилери айтышууда. Техникалык каражаттар менен жабдуу, ремонт иштери, коммуналдык чыгымдарды төлөө, иш сапарлары баардыгы ошол жогорку окуу жайлардын өзүнүн мойнуна жүктөлгөн. Демек биз ошол чыгымдардын баардыгын контракттан түшкөн каражаттардын негизинде жоабыз. Анан эми баардыгы эле каражат толугу менен өзгөчө жаңы курулуштарды курууга, капиталдык ремонтторду жүргүзүүгө жетпейт. Ал эми мамлекеттик жактан жардам болсо жок. Тынымсыз ремонт бул имаратты кармоо, бул жашоо дегенди билдирет да. Ал тынымсыз ремонт жүрүш керек, тынымсыз баягы бардык нерсе оңдолуп жашырып туруш керек да. Замандын талабына ылайык шарт түзүп беришибиз керек. Өткөн кылымдын 90-жылдарына чейин курулган жогорку билим берүү мекемелери бүгүнкү күндө чындыгында жеңил желпи ремонтко муктаж эмес. Алар үчүн капиталдык ремонт жасоо зарыл. Албетте, курулуш, транспорт, архитектура адистерин даярдаган окуу жай өз күчү менен жыл сайын ремонттолор. Бирок башкы окуу жай саналган Кыргыз улуттук университеттин мекемеси мышык ыйлагыдай абалда экени жашыруун эмес. Студенттер айрым сабактарды мекеменин жер төлөсүндө өткөндүктөн шарты жок залдардан кооптонушат. Лекциялар өтүүчү аудиторияларда суук. Бирок жарым жыл мурун тартылган бул көрүнүштө университет жетекчилиги оңдоп түзөөгө да берген менен абалда эле өзгөрө электигинен шектенбейбиз. Да, старые здания, конечно, мы как бы. Албетте, көйгөй бар. Биз чечебиз. Учурда ремонт иштери жүрүүдө. Бирок капиталдык оңдоп түзөөгө аракет жасайбыз. Ооба, корпустарда жер төлөсүндө иримдер, сабактар өтүлөт. Маселе жаралса шарт түзөбүз. А так текущий ремонт, Ал эми түштүктөгү окуу жайлардын флагман аталган Ош мамлекеттик университети жакында эле толук ремонттон өткөндүгүн айткан жетекчиси көп мекемелерге салыштырмалуу оңдоп түзөөгө тыкыр көңүл бөлөрүн белгилейт. Ысык Көл мамлекеттик университетинин башчысы да окуу корпустарынын шартын жакшыртууга болгон аракетин жумшаарын билдирди. Ош мамлекеттик университети толук модернизацияланган университет. Акыркы жылдары биз 13 жаңы окуу корпусун салдык жана эски окуу корпустарынын баардыгын трансформациялап жаңы заманбап деңгээлге алып чыкканбыз. Ал эми жылуулук сезону боюнча бизде азыр 35 окуу корпусу жана жатаканалар бар шаардын түрдүү жерлеринде. Негизинен 70%га жакын жалпы шаардык жылуулук системасынан жылуулук берилет. Ал эми көп жерлерде биз автономиялуу. Биз ремонт боюнча өзүбүздү өзүбүз ремонттоого жалпы күчүбүз жетет. Себеби мына мен иштеген жылдары ушу келгенде эле өзүбүздүн Ысык Көл мамлекеттик университетинин спорт залы жок экен. Атайын счеттогу акчадан үнөмдөп атып ушу 13 жыл баштап 15 жылы бүттүк. Бирок мекемелерди өз күчүбүз менен заңгырата оңдоп түзөп жатабыз деп ишендир айткан жогорку окуу жайларында паракорлук маселеси курч экендиги жашыруун эмес. Коррупциянын тамырын кыркып салган көрүнүш жок эсе, жогорку билим берген окуу жай ректорлорунун айрымдары бул маселеге макул болсо, кээ бири терс кабыл алгандай болду. Түшүндүрүү иштери биринчи жүрүш керек. Студенттер менен дагы, мугалимдер менен дагы эми арасынан болуп калат экен баягы түшүнбөгөндөрү, ошол убактылуу бир ошол акчага кызыккандар болуп калат экен. Эми беш кол тең эмес, бирок аябай коррупция жайылып кеткен деген деп мен алысмын. Актуалдуу суроо бул азыркы мезгилдеги. Бул коррупция боюнча биз күрөшүп жатабыз атайын. Коррупцияны айдан канча студент, канча мугалим жумушун айдалды? Бизде айдалды эле азыр коррупция боюнча. Таза иштеп жатабыз азырынча. Салыштырмалуу өтө төмөнкү деңгээлде экендигин айта алам. Себеби бүгүн биз автоматташтырылган билим берүү системасын өткөндөн кийин мугалим менен студенттин ортосунда жеке контакт жок. Ал модул процессинде болобу же экзамен зачеттук процесстерде болобу толук автоматташтырылган процесс жүрүп атат. Мы с коррупцией боремся. Биз коррупция менен электрондоштурулган ыкма менен күрөшүүдөбүз. Ал студенттерди эле эмес, мугалимдерди да көзөмөлдөйт. Не только преподаватели.
Канткен күндөдө ар бир адистикти даярдаган жогорку окуу жайларында 80% студент келишимдик негизде билим алышат. Канчалаган ата-энелер балдарынын илим билимдүү болушун каалап, тапканын алардын билим үчүн жумшаары белгилүү. Ал эми контракттан түшкөн оңбогон каражаттын натыйжалуу пайдалануу менен студенттердин сапаттуу, жакшы шартта билим аларына жумшаса, ата-энелердин эмгеги акталып, келечек үчүн да майнаттуу болмок. Шекер Сатыбалдыев, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.